Саламатсыздарбы! Баарыңыздарга кутман күн! Биз азыр эки консультантым менен ушул айыл кыдырып, үй бүлөлөргө ушундай информация берип атабыз. Биздин компания жөнүндө, биздин продукты жөнүндө информация берип атабыз. Мастер класс кылып атабыз. Азыр балдар витаминка жеп атышат, очищающий чай ичип атабыз жана элбеше менен азыр оозторубузду чайкай атабыз. Азыр болсо биздин деген, атыңыз ким эле? Бактыгүл. Айтып койсоңуз, эмнеңиз ооруду? Биз ырас келип калыптырбыз сизге. Атыңызды айта кетиңиз. Менин атым Бактыгүл. Бутуңуз ооруп атканда, э? Бутум. Как раз жаңы информация алган, укканыңызды айтпайсызбы? Жаңы эле ушул сибирский эме жөнүндө айтып атканда ырас келип калыпсың го. Могу дарынын баарын алып атам. Буюрса, эртеңден баштап ичип баштайм. Анан результаты билинсе дагы, башка эмелерге өтөм. Неберелериме алып берем, жакшы эмелер бар экен, витаминдер бар экен, ошолор менен алып аракет кылабыз буюрса. Азыр чоң кызыңызга эмне алдыңыз? Жана берки программаны көрсөңүз. Паразитный эме. Программа болот. Программасын алдык, муну да ичип баштап, ушу бетине эме боло берет да, ошону алып. Өзүңүзгө полностью эме алдыңыз э, ощущениядан баштап. Бүт могу эменин Бальзамына баарын алдым. чейин. Бальзамдан эмеге чейин баарын алдым буюрса. Небереңиздерге золотая рыбка алып бердиңиз э? Рыбка алдым, могу эмесин. Для всей семьи деп зубный паста алдыңыз. Зубная паста алдык. Очищение баарын алдык мына, буюрса. Кудайым буюрса, ушуну ичип баштайбыз эми, шыпа берсе. Ошо. Негизи биздин эме компаниянын өзүнүн үч заводу бар, өзүнүн илим изилдөө центри бар. Бизде академик, профессорлор, высший категориядагы врачтар иштешет. Сизден бүгүнкү эме заключение врача алдык, сизге дагы запрос кылып беребиз. Понедельникте жасайбыз, 3 күндө жообу келет да. Бизге деген өзүбүздүн эме личный кабинетибизде сайты бар, ошол жактан запрос кылабыз Новосибирск шаарына. Анан дагы келгенде ошону сизге жөнөтүп, анан дополнительный дагы продукцияларын алып ичсеңиз болот да. Эмесе сиздерге чың ден соолук каалайбыз. Ушу биздин продуктыларды колдонуп туруңуздар. Ден соолук каалайбыз сиздерди.